Öz bilimingdi tekşerip kör. Kaysı planeta күнгө жакын жайгашкан? Dünyadagi eng terin ko'l. Mendeleyev'in tabletsasındağı birinci element. Amerika'nı kim açkan? Şahmat doskasında kanча клетка бар? Ойлонуп көрүңүз, эмне ылдамыраак? Чехиянын борбор шаары. Интеграция деген эмне? Türkmenistan'ın борбор шаары. Atmosferanın en tümön katmarı. En alğaçkı sınalğını kim ойлоп тапкан? Erkeklerden kostümünün жөнтөгүнөн коюлуучу кичинекей букет эмне деп аталат? Кайсы мамлекеттин официалдуу 4 тили бар?